Чабап барып жүрдүм. Тойгоздуң го, э? Тойгоздум, тойгоздум. 35 жылдан бери вот так надоел кылдың уже. Жо, сен мага внимание кыласыңбы, жокпу? Внимание кылбай эмне кылып Э, атам? Үйдө отурасыңбы? Э, кечке эле үйдө сен тиктеп отурайын. Жо, тиктебесең да, мал салга жардам берип, үйдө мага каралашып отурсаң болот. Балдардын баары Россияда болсо, неберелер жок, экөөбүз эле үйдө болсок. Эй, сен өзү качан жаагың тынат, айлана? Көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар! Москва шаарында эмгектенип жаткан мекендештер, сиздер үчүн врач-стоматолог Бегалиев Максатбек Эсеналиевич стоматологиянын бардык кызматтарын көрсөтөт. Сиздерге ыңгайлуу баада тиш ооруларын сапаттуу дарылоо жана тиш салуу, лечение, реставрация, удаление зубов, гигиеническая чистка, брекеттин бардык түрү, протезирование, металлокерамика, цирконий, имплантация. Бизде консультация жана рентген акысыз. Дарегибиз: метро Дубровка, улица Шарикоподшипниковская, 40. Дем алышсыз 9дан кечки 9га чейин. Кененирээк маалымат үчүн телефон: 8 999 555 84 77. Качан жаагың тынат, э? Качан карасаң, надоели уже. Сенин тилиңдердиңен үйдөгү таракандарам көчүп кетиптир кошунаныкына. Мен ана сүйлөбөй жашайм, унчукпай деп жүрөйүн мен. Меники болосуң. Сүйлөйм да, жана ачканда сүйлөгүң келет экен, сен менен сүйлөшкүм келет, башка ким менен сүйлөшөм мен? Эми сүйлөшсөң дагы адамга окшоп сүйлө да, кечке эле ызы чуу кылып эле уруша бербей. Өзүң недовольный болуп атпайсыңбы? Э, мен деген эркекмин, айлана. Эмне кылайын эркек болсоң? Э, эркекти кичине жайына коюш керекпи? Койбойм. Алактап эле сүйлөй. Кошуналардын баардыгы жалып кылып бүттү. Э, мага да мындай көңүл буруп, көйнөк пөйнөк алып берип койсоң, өлөсүң. Э, бар го эле, карасаң эле. Мунун 6 жылдан бери кийип жүрөм. Койсоң, айланайын, э, былтыр эле жок эле го бунуң, э. 6 жыл болду. Надоел, кыскасы, эшикке чыгып, гулять этип, маза кылып айланып жүрүп келсем, кичине көңүлүм ачылат. Эч жака барбайм. Сен эле тиктеп отуруп. Эч жака барбайм, элиң Э, отуруп не калайын. чыкпайсыңар, э, кыйкырса? Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Жер титиреп кетти десе, сен келе айткан турбайсың. Не болду? Кандай аш? Жакшы. Э, бергечи, сен адыңан ашып кетпей атасыңбы сен? Неге? Мен кемпиримин, сен мен өзүм өппөгөн кемпирим, сен өп атасыңбы сен? Болбойбу? Ой, сага ким айтты болот деп? Сен кемпириңи мен өп атам. Сен кемпириңи мен колум сунуп учурашпайм го мен. Өптүрбөйт меники. Эмне болду, кызганып атасыңбы? Азыр эле тажадым сенден, тәтәпә деп аттың эле го. Сени ким кызганып атат, айтып атам. Өпкөн жок. Анан эмне кылды? Жөн эле бетин тийгизип койду. Менин көзүмчө ушундай кылып атасыңар, мен жокто өлүп эле калат окшойсуңар. Эй, эмнеге келдиң сен? А, Эмнеге келдиң? э, ну ал жинге тийип атпайбы, не өп атасың деп. Аяш сени алып качып келатканда мен жардам бердим эле го, а? Ооба, ошону милдет кыла бербечи. Ошону айт дагы. Ошону жаман тепкенмин, а. Эме, майли го, мына сакалдарың оозуңа кирип кетти да, шуну алып коеюн. Э, неме, каяка кетишибиз керек эле бүгүн? Ашка барабыз, ашка, чайканага. О, чайканага аш. Ашым аш берип атты. Ашимби? Ашим аш. Бүгүн ашимдин очереди экен, а? Ооба. Ашимдин очереди. Балдары Россиядан акча салган экен. Акча салыптыр. Бизге да салыптыр, кичине айыштамдар менен кичине айланып койгула деп. Аялдар барса болот бекен? Э. Запрещен экен. Жана эркектер аш жеш керекпи? Бир аптадан кийин аялдарды чакырам дейт. Э? Аялдар өзүңөрчө деди экен. Эч жака барбайт. Аял эркек аралаштырып Эй, албайт. барбайт, Барып барбайт, келели. былжырабай жоголчу, барчы, бочка, бар, жоголчу. Барбайт эч жака. Ой, уят. Постоянно веришип кете берет ушул. Э, неме, биз Барбайт. ашка барабыз, Барбайсың, барбайсың. Барабыз, кайтабыз. Э, Барбайсың. коя турсаң мен. Барбайсың эч жака. Аш эле жеп, ашым күтүп атат. Аш да жебейсиң, башка нерсе да жебейсиң, отур бияка. Азыр ашым Отур дейм. Каяка отур? Сен тиктеп отурайын. Ашка Күнү аш жей бересиң. Э, күндө алса күндө очередь менен аш. Э, бекер болуп атпайбы? Жогол, жогол, мойнуңузду. Жогол. Келем. Ошондон дары жоголуп кет, келбей кал илайым эле өзүң отуруп калайын. Исчез болуп кет. Элиң отуруп калайын. Чал да. Эх, эми араган нары бери баскысы келет да, мейли, бара берсин. Азада! Э, Азада, келсең бери. Аз. Ай, кандай, подружка? Таксы. Кандайсың? Неме? Эй, эмне кылып атасың? Үйдө тирилик. Өзүң? Тирилик? Ооба. Ора, сен тирилигиң келип, менин тирилигимди эшитип кетти. Кайга кетти дешти. Дагы аш жегени кетиптир, Ашим аш берип атат дейт го. Сен ишенип отурасың, Ашим аш берип атыптыр да деп. Ошондо отурам да, эмне дейин. Алар аш жегени кеткен жок. Алар кетишти. Ал эмне деген, эмне ал? Алар кыздарга кетишти. И, кокуй, кыздарга? Кыздарга кетишти алар. Ушу чалдарды кыздар токотот бекен? Сурайсың да, азыр ошондой го. А? Э? Эмне кылат экен барып? Кечээ күнү мен анау өлө турган чалым бар го, ошонун телефонунан карасам, ночной клубдун номери бар экен. Ночной клуб? Э. Эмне кылат экен барып ал байкта? Ал жакта десе раса бийлейт экен десең. Ошон үчүн кичине эшик бешикке чыксаң, айланып кетейин, отура бербей үйдө эле. Эй, чалыңдын көтүн билесиңби телефондон? Көтүн мага көрсөтпөйт, яман көп көт коюп ташаган. Сен өзүң башкадан коюп ал да, оңой эле го. Менде телефон жок да. Мен Бечара. үйдө дыйкан, мал салдар менен баланча менен карап, үйдө эле отурам да. Эй, мен дайыма күндүзү менен түндөсү текшерем да, чык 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 кетип. Сен көтүн билет экенсиң да, акча. Билем да. Молодец. Эме, ошондо булар кыздарга барып жыргап атабы? Жүр, андан көрөктү барып пайлап келебиз экөөнү. Пайлайлыбы? Барып пайлап келебиз. Могу кебете менен кантип барам? Бул кебете менен бармак белең? Эме деген сонун чат кийим неме алып койгон. Барбы? Бар. Буларда мурда барып калайлыбы? Буларда мурда барып туруп, ошол жерде пайлайбыз, чык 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 чык. Движение кылабыз. Движение кылабыз, бас. Давай. Кеттик, жүр. Сонун кийимдер бар. Адрес билесиң? Билем, бар. Эй, отуруп калайындар! Баары отуруп калайын! Мен атым ким эле? Мойнуң үзүлгөн кесимдер! Эй! Отуруп калайын, мойну үзүлгөндөр! Ашим кана, Ашим? Ашим эми келет. Ашап өлдү го. Рас айткан турбайсыңбы? Көрдүңбү, билем да мен буларды. Аш кана, аш, аш. Аш өлдү. Мен сага айтканмын, шабыла эле жейли дегенмин, а? Мыналарды карап кой, мына. Ий, мына карасаң. Эй, кыздарган жерин да билет, жөн эле могу мынтет. Мынтип салып атканда не чувствовать этпедиңби? Не тааныбадыңбы? Өмүрү элестетпедим да сени мына жерде. Калайындар! Мойнуң үзүлгөр чолок! Элиңди көрүп калайын, чанач. Тур мына жерге. Мынака өт! Мынака өт! Мынака өт. Өтсөң мынака. Сен чалың да келип алып, Ашимдикине барып келейин деп. Муну отуруп калайын. Өзүң карма, өзүң карма. Ашим үшөөңдү кошуп турупчу. Качаңар чыгарам эле, отуруп калайын. Жетимдер элиң. Болду да эми. Надаял экенсиңер го. Кандай болду? Биз деген атабыз, э. Уят эмеспи бирөөгө? Биздер апабыз. Элиңди көрөйүн, ата болуп күйдүргөндөр. Аталар жөн эле ночной клубда жүрөт момынтип, ана кара. Болду, кыл, кемпир. Чей! Неме? Мен өзүңөр эми ушинтип бийлеп тосуп алсаңар, өлөсүңөр үйгө барганда. Качан көрөсөң шиш карадай болуп, жаман халатыңар кийип алып, эшикке чыкканда жасалып, а өзүбүзгө, бизге деле маза кылып мындай десеңер, Ооба. Чатки биз башка жака кетпейт элек биз деле. Аан карап кой. Ачылып. Эй, бизге деле ошо кечиндеси момунада могу жака кыстарсаңар, күндүгө моминтип бийлеп бермекпиз. Мен деле бийлейт элем мындай мындай кылып. Просто элең отуруп калам, балдар, неберелер бар да, неберелер. Өзүбүздүн комнатада деле ушинтсең өлөсүң. Керек эле дейбиз, просто эшекке килем жапсаң деле ошол да. Мойнуң үзүлгүр. Сакалың өрттөп, Россияга депорт кылып берем, сволочь, айтып коеюн. Я еще молодая, любой жерге тийип кете берем мен. Мен менен азылдашпагын, сен сволочь. Койчу. А? Кой, кой, кой. Любой жерге тийип кетем мен. Сени бесплатный берип берем. Неме, кечке эле шорбо иче бербей, манты ам жей. Ой, Көк чай. Көк чай ичем. Ночной клубда энеңин көк чайыбы? Эй, чолок элең, түз басып калыпсың го сен, э? Кампиримди ночной клубтан көрөм деп ойлободум да. Неме кылып Көргөндөн кийин путум сакайып кеткенин билбей калдым. Үйгө кантип киребиз эми? Өлдү го карыганда, шарманда. Эй, сен акчаң Пенсияң калды беле? Бир нерсе кылып, шарт эт, белек селек алып, көңүлүн көтөрөйүн, уят эми, бирөө укса. О, кеттик эми. Мактасым Бекмаматов, Азада Кимжанова, Элмурат Миталипов. Токо. Дагы бир жүгүнүп кой. Жүгүнүп кой. Ай, молодец. Болду, болду. Азада. Токо, бир минут. Неме да, оно немелер. Оп.